жабыркаган үйлөрдүн артында Туманбаевдин кызыкчылыгы турабы. Каныбек Тургунбекович өзү да тастыктады. Аманат курулуш мен эч качан тиешем жок. Дайыр Орунбековго кайрылганыбызда жалган маалымат тарапты өрүгөн кой. Интервью бербей. Өзүң оюң айтып койсоң, эмнени бергиң келди эле? Мен туура кабыл алыштыбы же дагы жетпеген маалыматтар болот? Биздин иликтөөдө айтылган, азыр бул жерде айтылып аткандай эмес. Биз үйлөр кымбат курулуп жатыптыр, үйлөрдү 3 миллион канча кымбат баалап коюптур деп айткан эмеспиз. Биринчиден. Экинчиден, ошол үйлөрдүн сапаты начар экен деп айткан эмеспиз. Биздин айтканыбыз жаңы президент тапшырма берген, жаңы жылга чейин баардык үйлөрдү куруп бүткөрүүгө. Ошол тендерден уткан башкы подрядчы компания 2 айдын ичинде бүткөрөм деп тендердин келишимине кол койгон экен. Ошол тапшырмасы аткарылган жок дегенди бергенбиз. Анан ушул президенттин тапшырмасы убагында аткарылган жок деп ошону бергенбиз. Андан кийин кээ бир субподрядчы компаниялар акчасын өз убагында ала албай жатат деп арызданып атат, депутаттарга чейин арызданыптыр деп ошолордун баарын далилдүү документтер менен, кээ бирин видео далилдер менен бергенбиз. Анан кийин дагы бир эмне жөнүндө биз курулушуна тийген эмеспиз, ошол боюнча гана айтканбыз. Азыр эми бул жерден бизге курулуштун сапатын көрсөтүп атышат, үйлөрдү көрсөтүп атышат. Анан дагы бир факт белгилегенбиз, ушу башкы подрядчы компания менен президенттин иш башкаруучу Каныбек Туманбаевдин байланышын бир нече жагдайлар, нерселер байланыштырат экен деп айтканбыз. Аны мына азыр Каныбек Тургунбекович өзү да тастыктады, мен де иштеп кеткен мурда, анан кийин ушу аманат строй деп. Демек биздин иликтөөбүздө экөөнүн байланышы бар дегенин Каныбек Туманбаев азыр өзү дагы тастыктады. Ошол эле нерсе. Анан бул биздин мен өздөрүнө дагы айттым, биз ошо башкы подрядчыбыз Давид Камбаров, Каныбек Туманбаев дагы убагында ушинтип эле жооп бергенде, биз 20 жашта бала уткан эмес, юстиция министрлигиндеги регистрация башкача болуптур деп документтерин көрсөтүп бизге айтканда, биздин иликтөөбүздүн нугу башка жака бурулмак балким. Демек жүйө убагында жооп бербей. Булар биз Каныбек Туманбаевка дагы, Давид Камбаровко дагы 2 жума бою чалып алдыра алган жокпуз. Биз WhatsApp'тан жаздык өздөрүнө дагы. Жооп берип коюңуздар, эгер жооп бербесеңиздер, биз жооп берген жок деп чыгарганга аргасыз болобуз деп. Мындан улам анан ошо президенттин маалымат кызматынын жетекчиси Дайыр Орунбековго кайрылганыбызда ал ушундай жооп берди. Биз анын жообун чыгардык. Ал айткан Каныбек Туманбаев интервью бербейт, анын ордуна мен жооп берем деп берген жообун берген. Бизде ошондой болгон. Азыр дагы бир ирет белгилеп кетейин. Биздин иликтөөнүн нугун башка жака буруп, булар сапаты начар куруптур дептир, кымбат баалады дептир, анан ортодон акча жеди деп айткан деп, анан кийин үйлөрдү көрсөтөбүз деген туура эмес. Биздин иликтөөдө айтылган нерселер белгилеп кеттим. Ушундай. Негизи эле ушул Баткендеги үйлөрдүн кечигүүсү боюнча сөз болду. Анан ал жерде биз үйлөр кымбат бааланды деген эч кандай сөз болгон жок деп атат да. Негизи бул жерге ал журналист алып келип эмнелерди көрсөтүп атасыздар? Ошол чыккан нерсенин кайсынысы жалган, кайсынысы чын болуп атат негизи? Спутник эле эмес, башка дагы көп маалымат сайттар ушул Баткендеги курулуштун жүрүшү боюнча кызыгышкан. Мен баардыгына түшүндүрүп бергем, Баткен темасы бул талуулуу маселе. Аны баягы коомчулук алып чыгып, иликтеп бир саясат манипуляция кылыштын кереги жок. Бул башка жеке компаниялар сунуштаганга салыштырмалуу аманат курулуш инвест компаниясы арзан куруп бүтүрүп атат деп түшүндүргөн. Бирок ага карабай темасында кандуу Баткен окуясынын да жабыркаган үйлөрдүн артында Туманбаевдин кызыкчылыгы турабы деп тема койгону эле бул ушул коомчулук кандай талаш маселени, нааразычылыкты жаратуу,
ирен жүйүнү пайда кылуу максатында кылышкан да. Экинчиси 20 жаштагы окуудандагы контрагын төлөй албай калган балага катталган компания миллиарддаган акчаларды алып, бүгүн 425 үйдү куруп атат деп дагы жалган маалыматтар ачкан. Бул алгач ар бир адам 18ге чыккан адам өзүнө мындай компания каттаганга укугу бар. Ушу бүгүнкү куруп аткан компанияга ээлик кылган Давид Камбаров июнь айында эле ал фирманы сатып алган экен. Булар аны көрсөтпөй, ошо мурдагы баштапкы ээсин көрсөттүрүп, элге ушундай кыжырдан жаратуу максатында даярдашканда, ошол спутник сайтынын иликтөөсүнөн кийин, мындай чала бир максаттуу иликтөөсүнөн кийин социалдык тармактарда көп кыжырдануу пайда болду. Баткенде кан күйүп атса, элдер кан жутуп отурса, булар акчаны уурдап атыптыр. Канбек Туманбаев өзүнүн тааныштарын, тааныш компаниясын киргизип алып, мамлекеттин акчасын өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланып жатыптыр деген абдан жаман пикирлер айтылды. Ошол себептен биз спутник сайтынын иликтөөчү журналистин алып келип көрсөттүк. Өзүн көр, таанышып чык, ошол жердеги элдин эмоциясын да көр. Баягы жылуу жерде отуруп алып сындап, же болбосо жалган маалымат таратып берүү оңой, бирок ал жердеги ушул быйыл кыш өзгөчө суук болду. Ошого карабай усталар кандай иштегенин дагы барып өзүн кабар алды деп келди. Менин ушуну көргөндөн кийин ой өзгөрдү болуш керек. Аманат курулуш мен эч качан тиешем жок. Биринчиден болгон дагы эмес. Бул 2021 жылы сатып алынган компания экен. Аманат курулушту кандай тандоон? Аны мен тандабайм. Аны ушул Гостройдун мурунку жетекчисинен сураш керек, кандай тандоо болгон. Гострой тендер өткөргөн. Тендердин негизинде эң арзан бааны бергендигине байланыштуу мына ушул компания толгон. Бирок баса белгилеп коюшум керек. Чрезвычайный ситуация деген бар. Өкмөттүн ошол убакта министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Үсөнбековичтин распоряжениясы менен бул жерде тендерсиз алыныш керек эле. Бирок тилекке каршы ушул жерде дагы мыйзам бузулган Гострой тарабынан. Тендер өткөрүп, тендер жарыялап, ошону уттулган. Эки жолу бул компания отказ берген экен, бирок ушул урматтуу президентибизге сметаны алып кирип бергенде 5,700,000 деп алып кирип беришкен. Өтө сумма чоң болуп кеткенине байланыштуу күмөн санап, урматтуу президентибиз жыйын кылып, ошол жерде сметчиктерди, эксперттерди топтоп эсептеп чыкканда ушул 3,300,000 сомдун тегереги чыкты. Мына ушул 3,300,000 аманат компаниясы 33 компанияга бөлүп берип атат. Аманат компания бүгүнкү күндө ушул көзөмөлдөөчү компаниялардын бири. Жабыркаган үйлөрдүн артында Туманбаевдин кызыкчылыгы турабы. Каныбек Тургунбекович өзү дагы тастыктады. Аманат курулуш мен эч качан тиешем жок. Дайыр Орунбековго кайрылганыбызда жалган маалымат таратып берүү оңой. Интервью бербей.